мугалимдин айлыгы 5000 доллар болуп калса эмне болмок? Түрмөдө жаткан окуучу мугалимин күнөөлөйт. Мектеп директору бир кыштактын тагдырын өзгөртө алабы деген тема бар да. Эки менен баланы коркутам деп ойлобогула. Ушул биздин мугалимдердин баягы эң көрүнүктүү катасы деп эмнени айта аласыз биздин Кыргызстандагы? Биринчиден акчасын кетирип алды да. Азыр бардыгы финансын айтат го, эми китеп окуш керек. Дагы бир жолу айтам. Assalamu alaikum, урматтуу достор. Бүгүн Кыргыз жаш көч коомдук бирикмесинин Мен сүйгөн китеби долбоору уланууда. Бүгүн бизде конокто педагогика илимдеринин доктору, доцент Кыялбек Акматов агай. Агай, саламатсызбы? Саламатсызбы. Сиздин соолук иштериңиз жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Жакшы. Анан азыр биздин көрүүчүлөргө өзүңүз тууралуу чакан маалымат берип, алдыда боло турган, азыр болуп жаткан жаңылыктар менен бөлүшүп өтсөңүз. Мен ошол педагогика жаатында иштеп жатканыма бир 20 жылдын жүзү болду. Өзүм ушул мугалимдик кесипти тандап, сүйүп, мына ошонун аркасы менен нан таап, бала чака багып, шакирт тарбиялап, устат күтүп жүрөм. Анан ушул кесиптештериме, шакирттерге, ушул устаттар менен биргеликте бир нече педагогикалык китептерди жараттык, окуучулар үчүн, ата-энелер үчүн ушул билим берүүдө кызмат кылып жатабыз, буюрса. Жакшы. Анан бүгүнкү жолугуубуздун себеби китеп темасында болмокчу. Бүгүн биздин көрүүчүлөргө кайсы китеп тууралуу айтып берген жатасыз? Эми китеп албетте мугалим үчүн бул китеп чоң байлык. Анан мен мугалим болуп калышыма да ошол китеп себепкер болгон. Анткени ата-энем мугалим, бир үй толо китеп, бүт айлана текчелердин баары китеп болчу, ошол китептерди окуп чоңойдук. Анан мен атам айтат дайыма, мен өмүр бою байлык жыйнаган жокмун, балдарыма китеп жыйнадым деп. Ошол китеп биздин 5 тууган болсок баардыгыбыздын мугалим болушубузга, мугалимдикке багыт алышыбызга себепкер болду. Мына ошол китептерден уланбай китептен китеп жаралат дейт. Анан өзүбүз дагы ушул китеп жазуу жаатында аралашып калдык. Мен бүгүн ушул китеп жөнүндө айтып бергим келип атат. Бул мугалим чырпыктан чынар өстүрөт деген китеп. Бул китеп, албетте бул китептин тарыхы бир мукабада 5 китеп деп аталат. Мунун ичинде 5 китеп бар. Бул жаңы китеп, анан долбоорго арналып чыгарылган китеп. Билимдар долбоору, дембер кыймылы суранып келишти эле, агай ушул мугалимдерге республикалык конкурс уюштурган атабыз. Ошого бир китеп издеп атабыз, кандай китепти сунуштайсыз деп. Анан албетте булар меценаттар эмес, байлар эмес, миллионерлер эмес, жөп-жөнөкөй карапайым мугалим балдар, өздөрү мугалимди иштеп аткан, мугалимдик баштан өткөргөн, ошол кесиптештерине мотивация бериш үчүн биринчиден, анан экинчиден ошо кесиптештерин өнүктүрүү үчүн кичинекей болсо да салымыбыз болот бекен. 70 миңден ашык мугалим бар, ошолордун ичинен бир азыраак мугалимди болсо да окута алабыз бекен деген максатта ушул конкурсту жарыялашыптыр, долбоорду. Мен абдан кубандым, анан жан дилим менен макул болуп, анан ушул китептерди даярдап бердим. Бул китеп чырпыктан мугалим чырпыктан чынар өстүрөт деген китеп. Бул ичиндеги китептин бирөөсү. Темага ушуну алып чыктык. Анан бул түрк тилинен которулган котормо. Бул жаңы котормо. Биринчи жолу басма кыргыз тилинде жарыяланып атат. Муну которгон белгилүү педагог экөөбүз бир нече китептерге авторлош болуп чыгардык. Талантбек Маматов деген педагог, Ыйман лицейинин директору болуп иштейт. Анан ошону менен кошо иштеген Жумагүл Маматалиева деген экөө которуптур да. Мына ушул китепти биз негизги бир өзөк кылып алдык дагы. Биринчи ушул китепти бердик, аталышын ушу менен атадык. Анан мунун ичиндеги экинчи китеп бул мугалимдин устаттыгы. Бул менин өзүмдүн китебим. Менин өзүмдүн педагогикалык тажрыйбам, бирөөлөргө бөлүшкөн, кесиптештериме бөлүшкөн, бир топ педагогдордон жыйнаган тажрыйбаларымды ушул китеп аркылуу бергенге аракет жасадым. Үчүнчү китеп идеалдуу мугалим болуунун сырлары. Бул белгилүү педагогикалык бестселлер. 40 тренингден турат. Бул дагы англис тилине, орус тилине бир нече жолу которулуп, көптөгөн тилдерде басылган китеп. Муну дагы биз Халмамат Абдиев деген агай раматылык болуп кетти. Былтыр ошол агайым
сунуштап ошол агай баштап которуп, анан Куштарбек Кимсанов агай, анан мен үчөөбүз которуп даярдаганбыз. Андан кийин 4-китеп ийгиликтүү мугалимге кеңештер, бул Талантбек Маматов которгон, муну да түрк тилинен. Анан 5-китеп мугалимдин сырдаш китеби, муну дагы Турду Өкөнбаева, анан Асылбек деген жигит которгон. Мына ушул 5 китептен турган китеп жөнүндө. Жакшы. Анан ушул айтып атпайсызбы, ушул китептин негизинде азыр конкурс өткөн жатат депчи. Баягы биздин көрүүчүлөргө да түшүнүктүүрөөк болуш үчүн эмне болгон конкурс, кандай баягы жоболор менен өтүп жатат, ошол тууралуу кенен маалымат берсеңиз бираз. Эми негизинен мен бул конкурстун жалпы уюштуруучусу катары эсептелбейм. Мен болгону баягы китепти даярдап бердим да. Китепти даярдап бердим. Жобосу менен таанышмын, бирок алгач булар жобосун даярдашыптыр. Ошол февраль, март, апрель 3 ай мөөнөт берген, анткени көлөмдүү китеп да. Ушул 3 ай ичинде ушул китепти кесиптештерибиз окуш керек, окуп бүтүш керек. Андан кийин ушул китептин ичинен тесттик суроолор болот. Анан бул суроолор дагы мына санариптешкен мезгилде жөнөкөй эле кылып баягы бланка менен тест албайлы деп Новадеми деген баягы билим берүү борбору менен атайын келишим түзүшүп, булар ошонун тиркемесине киргизип, бул китепти ошол тиркеме аркылуу тест алган атышат да. Муну сатып алган мугалим ушул китептин могу жерине жабыштырышыптыр, атайын мындай жашырылган сыр сөз бар экен. Сатып алган мугалим ошол сыр сөздү ачып, анан ошол Новадеми тиркемесин жүктөп алып мобилдик телефонуна, анан ошону менен катталып тест тапшыруу укугуна ээ болот экен дагы. Ошол 1-майда жыйынтыкталып, анан тестке жооп берип, республика боюнча жеңүүчү аныкталат. Анан эми баш байгеге автоунаа деп атат, 30 мугалимге Ысык көлгө жолдомо деп атат. Анан биз дагы сунуштадык, ошо 30 мугалим Ысык көлгө жолдомо алып келгенде биз педагогдор ошолорго семинар, тренинг өтөлү, дагы билимин өркүндөтөлү, дагы бир жардам берели деп өзүбүз сунуш айтып атабыз. Анан ноутбук дагы башка белектер экен. Бирок эң негизгиси башкысы эми белекте эмес, бул ушул мугалимдин ушул китепти окуганы, ушул китептин ичинен алган негизги бир жакшы нерселердин өзү чоң белек да. Албетте жеңүүчү буюрса, татыктуусу аныкталат болуш керек. Рахмат. Анан азыр китептин ичине өтсөк, сиз айтпадыңызбы, азыр ичинде мугалимдер окуп, ичинен жакшы нерсени пайда алса өздөрүнө ошол чоң белек болот депчи. Ошол кандай пайдаларды ала алат? Бул китеп негизи эле эмне жөнүндө, ошол тууралуу кененирээк айтып берсеңиз. Эми бул китеп, мен ар бир китептин өзүнүн өзгөчөлүгү бар да, артыкчылыгы бар. 5 китептин 5 ар биринин өзүнчө багыты бар да. Анан бизде эмнегедир кыргыз тилинде баягы мугалимдерге арналган методикалык китептер бар эми. Бирок мотивациялык китептер жок экен да. Мына педагогикага багытталган, мугалим менен окуучунун мамилесин бекемдей турган, ата-эне менен мугалимдин мамилесин бекемдей турган, сабак учурунда мугалим өзүн кантип кармаш керек, окуучуга кантип мамиле жасаш керек, мына ушуларга арналган, классты кантип башкарыш керек, эле мугалим кантип чыгармачыл болуш керек, ушул багыттагы китептер бизде аз экен да. Эми жазган педагогдорубуз аз, эми жок деп айтсак айтканга болбойт, бар. Бирок мына жетиштүү деңгээлде болбогондуктан мына ушул котормолорду которуп, анан кесиптештерибизге жеткизели деген бизде максат болуп атат да. Мисалы ушул мугалим чырпыктан чынар өстүрөт деген китепти кечээ бир кесиптешим жазып атат, азыр соц тармактарда пикирлер жазып атат да. 90 бетке чейин 3 жолу ыйладым депчи. Анткени ушундай китеп кээде мугалимди безге саят да. Безге саят. Анан мен окуп атып да өзүм таң калган учурларым болду. Мисалы, мунун ичинде идеалдуу мугалим болуунун сырлары деген китепти мен окуп атып өзүм кээде чочуп кетет элем да, бул мени айтып атат деп. Анткени мен ушул китептен өзүмдү таптым көпчүлүк жерлеринде. Окуп атып, мен ушундай мугалим болгон экенмин, муну туура эмес жасаган экенмин. Көрсөм муну туура жасасам,
муну мындай жасамак экенмин деп. Анан менин өз мугалимдик устаттык деген китебимде мунун ичинде да бергеним бар, ошол Аманашвили, мен жакшы көргөн педагог да, Аманашвилинин притчалары бар, аңгемелери бар абдан сонун. Мына ошол аңгемелерден которуп туруп, анан ошону өзүмдүн мисалыма алып келип берген учурларым бар да. Баягы жүрөк жөнүндө ичинде бир аңгемеси бар. Анан бир периште мугалим издеп деген аңгеме бар, мага абдан жагат да. Биз дайыма ата-энелер балабызды мектепке берерде, 1-класска берерде мугалим издейбиз го. Баягы мектеп издейбиз да, кайсы мектепке алып барсам экен, кайсы мектеп. Анан ушул Аманашвили притчасында жазат да, бир периште баласын жетелеп алып мугалим издеп жөнөйт да. Анан мугалим издеп жүрүп, анан бир чоң мектепке башпагаттагы, анан ар бир хаанага башпагат, 1-хаанага башпагат баламды берейин депчи. Ал жерде бир мугалим сабак өтүп атат дейт. Абдан баягы каардуу мугалим, тырнактарынын баардыгын мына жүрөк тартып, жүрөк кооз боёгон дейт. Анан отуруп алып окуучуларды зекип атат, урушуп атат. Жүрөк жөнүндө сабак өтүп атат, бирок өзүндө жүрөк жок экен деп. Ошентип ар бир хаанага кирип анан жактырбайт да бардыгын. Бир класста кыргыз тилинин сабагын өтүп атат. Алда жүрөк деген бир сүйлөм талдатып атат. Математикага кирсе ал жерде дагы жүрөк минутасына канча жолу согот деп мугалим сурап атат. Бир окуучу такылдатып минутасына мынча, секундасына мынча, саатына мынча десе, отур, сенден эч ким сураган жок, ушундай да. Анан периште капа болуп атат да, өздөрү жүрөк жөнүндө сүйлөйт, бирок өздөрүндө жүрөк жок, мээрим жок деп. Анан акыры бир класска кирсе, аябай балдар ызы чуу, мугалимди ортого алышкан, мугалим балдар менен ушундай сонун сүйлөшүп атат, ойноп атат. Анан периште айтат да, мына мен чыныгы мугалимди таптым деп. Чындык ушу жүрөк бар экен. Бала менен чындап батышып атат. Мен балам, сен ушуга окуйсуң деп да. Эми бул притча, бирок мында чоң маани бар да. Ошол сыяктуу бир топ аңгемелер көп, мотивациялык аңгемелер көп. Мисалы, маскара поз деген аңгемелер ошол сыяктуу. Кечиресиз. Жана айтып өтпөдүңүзбү, өзүмдү таптым депчи. Ошол окуяны айтып бербейсизби? Мисалы, окуп жатып, кайсы жерден сыр болбосо да, кайсы жерден мен ушуну туура эмес кылыптырмын деп. Эми, мисалы мен эмнени таптым, баягы бардык окуучуларды бирдей көрүш керек, бирдей мамиле жасаш керек деген. Мен деле жаңы мугалим болуп келгенде, жалаң жакшы окуган гана окуучулар менен иштей берчүмүн да. Класска киргенде мен ошол окуучуларды жакшы көрчүмүн. Алар мен эмне айтсам оозуман чыга электе жооп берет, тапшырма берсем аткарат. Арттагы отурган бала жөн эле отура берет да. Сурасам да жооп бербейт. Анан мен ошого көнүп кетиптирмин да, мен дагы бул баары бир жооп бербейт деп. Буга баягы баары бир ишти коюп бере берем. Келсе келбесе болду. Калган окуучулар менен иштей. Бирок бул кемчилик экен. Бул жерде антпай атат да, бардыгына бирдей мамиле жаса деп. Ошол артта отурган окуучуга дагы сен ошолордон сура биринчи кайра. Ошолорду аралаштыр. Анан сен баягы 5-6 окуучу менен иштей берсең, анын эртең сөзсүз түрдө бир жакшы натыйжасын эмес, жаман натыйжасын көрөсүң деген сыяктуу. Эми көп ичинде, мен азыр так эстей албай атам, бирок көп жеринде эле өзүм тык этип токтоп калам да. Кече ыйладым деген кесиптешим дагы ошол. Андан кийин бул жерде дагы бир кече мен ушул жаңы котормодо, бул Саид Жамылжанын китебинде жанагы мугалимдин айлыгы $5000 болуп калса эмне болмок деген тема жүрөт да. Анан биз баарыбыз айтып беребиз да, айлыгы көтөрүлсө эле мугалимдин айлыгы көтөрүлсө эле болду. Мугалимдин айлыгы аз үчүн мектепте билим сапаты начар болуп атат. Мугалимдин айлыгы аз үчүн мектеп өнүкпөй атат, коом өнүкпөй атат деп атпайбызбы? Айлык болбосо анан эмне деп. Бирок бул жерде антпай атат да. Чыныгы мугалимге, баланы сүйгөн, кесибин сүйгөн мугалимге айлыктын аздыгынын эмне баягы тоскоолдугу бар, тиешеси бар. Туура айлык керек, бала чака багабыз, ал муктаждык биз үчүн. Бирок чыныгы мугалимге ал таасир этпеш керек деп атат да. $5000 болуп кеткенде эле ал мугалим баягы өзгөрүп кетпейт. Ал мугалим, жакшы мугалим, $5000 болгондо деле ошол жакшы мугалим боюнча калат. Өзү сүйүп окута берет кесиптешин. Ошондой темаларда дагы бир өзүмө көп алган учурлар болду да. Жакшы, анан өзүңүз ушул китепти окуп жатып ыйлаган учурлар болду эле? Окуяны айта кетсеңиз. Мен эми баягы ыйлаган учур дебейм, бирок муну болгон. Мен бул китепте Мугалимдин сырдаш китебинде бар болчу да. Баягы сиз күнөөлүүсүз эжеке деген.
айтып берсеңиз. Сиз күнөөлүүсүз эжеке деп жанагы түрмөдө жаткан бала эжекесине кат жазат да. Мен азыр да сүйлөп атып дагы мындай моунум бошоп атат да. Андан ал мугалим сырдаш китебинде болчу да. Мен мугалим сырдаш китебин мен өзүм мындан канча 5-6 жыл мурун котортуп чыгарганмын да. Анан кече бул китепке даярдап атып, анан мына мугалимди чырпыктан чынар өстүрөт деген китепти которуп келиптир. Муну окуп атсам ошол текст ал жерде да жүрөт да. Көрсө бул түрктөрдө белгилүү бир айтылып жүргөн, пайдаланып жүргөн окуя экен да. Анан мен тиги мугалим сырдаш китебиндегини алып таштадым. Бул жердегини калтырып койдум да. Бул деген ошол түрмөдө жаткан окуучу мугалимин күнөөлөйт. Сиз жазыптырсыз, жазган катыңызды алдым. Алдыңызга барайын дейм, бирок түрмөдө жатам, бара албайм. Менин ушул абалыма түшүп калганыма себепкер сизсиз деп атат. Бардык эле чочуйт да. Мен ушуну көп семинарларымда биринчи ушудан баштап айтып берчүмүн. Анан эмнеге эжекеси күнөөлүү, эмнеге мугалими күнөөлүү, ал түрмөгө түшүп калса бул түрмөгө түштү, бул жакшы болду деди да дейт. Анан жок. Анан аңгемени окуп бергенден кийин бардыгы мен көпчүлүк тренингинде ыйлаган. Мугалимдердин көпчүлүгү ыйлаган. Муну мындай көркөм жай айтып окуп бергенмин да, себеби окуп бергенде ошондой баягы эме берет, сага эмоция берет. Көрсө баягы баланын апасы жок экен, өгөй апанын колунда чоңоюптур. Анан күндө эжекеси атасына чалып арызданат экен, балаң окубайт дейт. Атасы баласын урат. Анан ошол жеринде айтат да, бүгүн да чалыптырсыз атама, балаң тапшырма аткарбады деп. Атам урду мени дейт да. Атамдын урганына таяк жегениме ыйлаган жокмун. Сиздин арызданганыңызга ыйладым, ыза болдум дейт. Анан күндө урушчусуз дейт. Эмне үчүн урушчусуз дейт? Менин өскөн тырнактарым үчүн, кир болгон чачтарым үчүн, таза эмес кийимдерим үчүн урушчусуз дейт да. Ыйлачумун дейт. Анан эмне кылам? Жан күйөр апам жок болгондуктан менин тазалыгыма маани берер эч ким жок болчу дейт. Кээде ушунчалык басынчусуз классташтарымдын көзүнчө мен өзүмдү өзүм өлтүрүп алгым келчү дейт. Өлүп алгым келчү, жашоодон тойчумун. Бир гана мени алаксыткан жер мектеп эле дейт. Ошол мектепти дагы сиз мага тар кылчусуз дейт да, ошол окуучу. Анан акырындап барып ошентип баягы ыза дейт, сиз көрсөткөн кордук мен ошондой баягындай бала кылып тарбиялады дейт да. Бирөөгө кекчил, дайыма ошол бирөөдөн өзүнүн ошондой болуп калышына кимдир бирөөнү күнөөлөп аткан бала кылып тарбиялады. Акырында сиз өстүргөн уруктун мөмөлөрү, зыяндуу мөмөлөрү тикен кылып жетилдирди. Акыры мен ушундай адам болуп чоңойдум. Менин ушундай болуп калышыма сиз күнөөлүүсүз эжеке. Ошондо бир жолу мээримиңизди төгүп койсоңуз эмне болмок? Бир жолу бешенемен сылап койсоңуз эмне болмок? Балким ушул от жалындабай өчөт эле го. Бирок канткен күндө да сизге таазим этем, анткени сиз менин мугалимимсиз деп бүтүрөт да. Бул текст абдан мындай эме текст окуганыңда дагы башкача таасирленесиң да. Мен ушуну окуганда ыйлаптырмын. Анан дагы ушул жерде ыйлагым келген ыйлабадым, бирок мына жерде дагы бир неме бар. Мугалимим сен уктаба, сен уктап калсаң мен өлөм деген текст бар бул жерде. Бул деген ошо мугалим бардыгына сен атама айтчы, апама үйрөтчү, бардыгына сен үйрөтчү деп атат да, сен үлгү болчу дейт да. Сен уктап калсаң, сен бул деген эмне? Сен уктап калсаң деген сен билимиңди өркүндөтпөсөң, сен мыкты иштебесең, сен жан күйгү балдарды тарбиялабасаң, билим бербесең жок болобуз деген сөз да. Мына ошондой тексттер абдан көп. Анан ушул китепте Саид Жамылжандын китебинде мына Талантбек которгон мектеп директору бир кыштактын тагдырын өзгөртө алабы деген тема бар да. Өзгөртө алабы? Мен да таң калдым окуганда. Кантип бир директор бир кыштактын тагдырын, ал мектеп көрсө өзгөртөт экен. Ал директор болуп келип, келгенден кийин ошол мектептин айланасын бүт инфраструктурасын өстүрүптүр. Анан ошол мектептин айланасын мектепке байланыштуу бүт анан жанындагы адамдар өзгөрүптүр. Анан ошол элдер көп келе баштаптыр, ошол жерде соода сатык кылган эме өнүгүптүр да, дагы окуганда терең түшүнүшөт да. Демек бир адам баягы бир тагдырды өзгөртө алат дегендей эмелер көп экен да. Анан бул жерде билим берүү министрлигинин милдети дегендер бар. Эмнеге милдеттүү, эмнеге милдеттүү эмес деген. Ушул сыяктуу абдан көп бул китепте сырлар камтылган.
Жакшы. Анан ушул китептин баягы изюминкасы сиз эң жакшы көргөн жериңиз, анан башка мугалимдер да ушул жерди билсе деген бир балким бөлүмү же окуя барбы? Мен бардыгын жакшы көрөм. Анткени бул китепти мындай бир мукабада 5 китеп деп атпайбызбы? Тандап туруп анан алдык да, анан айрыкча мага ушулар окуса жакшы болот эле деген мына идеалдуу мугалим болуунун сырлары деген бестселлер бар да. Дүйнөлүк бестселлер бул педагогдор үчүнчү. Ушул 20-40 тренинг бар. Ар бири 10 мүнөт, 15 мүнөттү алат да. Ушул тренингди үйрөнүп, ар бири өзүнүн кесиптештерине өтсө, өзү да тарбияланып алмак да. Жөнөкөй эле айтат ал жерде. Бир тренингинде жылмаюу деген эмне да? Жылмаюу. Мисалы, кафеге барсаң, бир кафеге барсаң, официант жылмайып тосуп алса, кайра баргың келетпи? Супермаркетте эмне үчүн жылмайып сени тосуп алышат, себеби товарын өткөрүп атат да, кайра келгиң келет. Стюардессалар эмнеге жылмаят? Мына ошол сыяктуу эле сен да окуучуга жылмай да, окуучу да товар. Ал баягы сен билимди экспорт сатып атасың да, туурабы? Дайыма сен жылмайсаң, окуучу келет. Анан могу жерде дагы бир абдан кызык тема бар. Математиканы эмне үчүн жек көрүп калганы? Агайдын Саид Жамылжаны. Математиканы жакшы көрчү экен, укмуш жакшы көрчү экен да. Анан ошол бир күнү бир мугалими, математик мугалими эсеп бериптир да. Эсеп берсе ошол эсепти чыгарыптыр. Бул дароо чыгарып койсо, мактоо күткөн экен да, макталаптыр. Баягы ушул кодурайганбы, ушундай азыр мен дагы жакшы эстеп, ушул кодурайган ушуну чыгардыбы. Ошодон кийин ал математиканы таптакыр жек көрүп калыптыр да. Мугалим кайсы кесип предметти жакшы көрүү дагы мугалимден да. Эгер мугалимди жакшы көрсө, мугалимди сүйсө, ошол кесипти, ошол предметти жакшы көрүп окуйт. Сабагын да күтөт, Сабагын күтөт. Биз деле ошондой күтчүбүз да мугалимибизди. Окуп атып жылмаюу келип жүзүңүзгө, жагымдуу бир сезимдериңизге жагымдуу болуп, ошондой бир жагымдуу сезимдер ошол Аманашвилинин аңгемелеринде мен көп жылмайчумун да. Аны мен өзүм мугалимдин устаттык дегенде бергем, азыр бирок ошол так бир эстей албай атам. Анан мугалим устаттыгында мен өзүмдүн жазганым бар бул жерде. Эки койгон окуучум жөнүндө. Мен жаңы эле мугалим болуп мектепке киргенде, эми баягы 2 дегенден окуучу коркот, 2 алса деген менде түшүнүк бар болчу да. Анан ошол көп эле ошондо эле күндөлүгүмө жазып койгон экенмин. Келдим да 2 койдум да, 2 койсом отур 2 дедим, 11-чи класстын окуучусу болчу. Анан отурду дагы бир аздан кийин кол көтөрдү да, агай деп. Анан мен ойлогом да, кечирим сурайт го же бир нерсе сурайт го дагы десем, агай өзбек улутунда кыз болчу да, жанына дагы бирөөнү коюп коюң, коркуп калбасын деди да, өзбекче айтты. Анан мен абдан эме болуп ачуум келип кетти, анан бирок жанына коюп кое албайм да 2-ни, себеби бир эле жолу 2 коем. Отур 2 дедим да. Мен ошону азыр эстесем, азырга чейин өзүм жылмай берем да, деп. Ошол окуучу менде ошондой неме болгон экен да, мен 2 койсом эле булар коркуп калат деп. Көрсө, 2 деген баадан коркпойт. Мен кесиптештериме ушул жерде кеңеш берип атам да, 2 менен баланы коркутам деп ойлобогула. Анткени ушундай менден ушундай окуя болуп өткөн дегендей да. Мындай окуялар көп эле болсо керек. Анан биздин ушул баягы иш кылбаган адамда кемчилик болбойт деп айтат эмеспи? Анан иш кылганда баарыбызда кемчилик болот экен да. Анан ушул биздин мугалимдердин баягы эң көрүнүктүү катасы деп эмнени айта аласыз биздин Кыргызстандагы? Мен ар бир адам ар бир өзүн шер ойлойт дейт го, эр ойлойт. Бирок мен айтат элем, биздин мугалимдердин кемчилиги өзүнүн үстүнөн иштебегендиги. Өзүнүн үстүнөн иштөө деген эмне? Белгилүү педагогдор айтканы бар да, мугалим окуп турбаса, мугалимдиктен калат деп айтат. Мугалим окуп турбаса, мугалимдиктен калат. Анан дагы ушул акыркы күндөргө айтып калдык го, мектептеги окуучунун билим сапаты ал мугалимдин билим сапатынан ашып түшпөйт. Мугалими канчалык болсо, окуучу деле ошончо болот. Андан билимдүү болуп кетпейт да. Ошон үчүн бардыгы мугалимге көз каранды болуп атат да, мугалим окуш керек. Азыр мисалы могу китепте айтып атат да, кымбат экен, мындай экен, андай экен, 800 сом экен. Бул бирок байлык. Муну окуп чыккан мен ошентип ойлойм да, менде ойлогондой кесиптештерим болуш керек. Мугалимдердин кемчилиги китеп окубагандыгы. Мына жерде биз жаздык, ошол жерде да турат. Эгер
колдон келсе ушул китепти билим берүү тармагында эмгектенген бардык мугалимдерге белек кылар элек. Анткени биз мугалимге караганда окуучунун маалыматтуулугу жогору болгон жана өзүн өнүктүрбөй туруп өзгөлөргө билим бере албай турган коомдо жашап жатканыбыз баарыбызга айдан ачык. Урматтуу мугалим, ушундай учурда сизге ушул китеп жардамчы болот деген үмүттөбүз деп фразаны тандап бердим да, анан булар китептин сыртына коюптур. Бул китепте дагы Саид Шамылжа дагы муну Чырпыктан чынар өстүрөт деген китебинде башында баштаганда эле ушуну берип атат да, мугалимдер китеп окубайт деп. Мугалимдер китеп окубайт. Бул китепти окуйбу, окубайбы билбейм дейт. Эгер окуп калса пайдасы тиймек балким. Бирок буюрса кесиптештер окуйт экен, окуп атышат. Абдан сонун кызыгып окуп атат. Коллектив боюнча алып окуп аткан мектептер бар экен. Мен бул китептин сатылганына эмес, бизге сатылганы маанилүү эмес. Мен да айттым, булар меценат эмес. Булардын максаты, түпкү максаты ошол 1000 мугалимди өзгөрсөк дагы биз коомго салым кошсок деген максатта биз ошону бир мектеп толук окуп атып, пикирлерин жазып атса эле ошого эле кудуңдап сүйүнүп атабыз да. Бул китеп жөнүндө жазганына ошон үчүн бул кемчилиги деп айтканым мугалим өзүнүн үстүнөн иштебегендиги, анан китепти көп окубагандыгы. Окуй берсең чыга берет. Мунун себеби эмнеде? Неге көп окушпайт? Эми мунун себебин ар ким ар түрдүүчө айтышы мүмкүн. Кимдир бир айтат, мугалимдин айлыгы аз болсо кайка китеп сатып ала алат эле деши мүмкүн да. Анан кээ бир мугалимдин убактысы болбосо кантип китеп окуйт эле деши мүмкүн. Эми себепти ар жактан издей берсе болот. Бул мугалимдин өзүндө эле. Кабыл болсо жаратса кар күйөт дейт го, ошол сыяктуу да. Суроону мындай берейин. Сиз эмне үчүн китеп окуйсуз? Мен өзүмдү өнүктүрүш үчүн. Мен дагы үйрөнүш үчүн. Мугалим өмүр бою окуш керек. Мен өмүр бою дагы билелегим көп да. Мен канчалык жаңы китепти окусам, жаңы идея алсам, ошону бирөө менен бөлүшкүм келет. Жок дегенде өзүмдүн китебиме ссылка кылып киргизгим келет. Ушундай бир неме бар экен деп ал китеп толук мугалимге жеткире албасам дагы. Анан болбосо социалдык баракча аркылуу бөлүшкүм келет. Же кимдир бирөөгө алып барып мынаны окусаң, сонун экен. Сен да өзгөрөсүңбү деп бөлүшкүм келет да. Адам өзүн өнүктүрүү үчүн китеп окуйт да. Өзүн өркүндөтүү үчүн. Жакшы. Анан бул китепти мугалимдер эле окуш керекпи же башка тармактагылар жалпыбыз окусак? Албетте болот, башкалар да окуса болот да. Ичинде анткени педагогика бар да. Баарыбыз ата-эне болобуз да. Болот. Бирок биз мугалимдерге сунуштап атабыз да. Анткени мугалим окусунчу деп. Жанагы коом ооруса, дарылоону мектептен башташ керек деген сөз бар да. Мектептен башташ керек. Коом ооруп атат. Коом ооруп атат да. Учурда биз адеп акылактан, нравалык жактан абдан көп муктажбыз да, бир жакшылыктарга, жакшы жөрөлгөлөргө. Ошон үчүн мугалимдерди өзгөртөлү деген максат болду да. Жакшы. Суроо бергенин себеби, мисалы мугалим болгусу келип, баягы үйүндө ар кимдин оюна же чөйрөгө же финансылык каражатка карап башка кесипти тандап жаткан жаштарыбыз бар да. Алар да азыр көрүп калышы мүмкүн да, көздүн маекти. Анан ошолор мисалы окуу жайга тапшыра турган жаш муунубуз окуп калса, ушул жактан баягы мугалимдик кесип мындай болот деп түшүндүрмөлөрү барбы кызыктырган? Абдан туура суроо да. Анткени ошол мугалимдик кесипке барбай калган, бирок мугалим болгусу келгендер окуш керек. Анан студенттер окуш керек. Мен биринчи ушуну айтар элем, ушул 5 китепти, мындан башка да бир топ китептер бар бизде. Ушуну азыр мектепте иштеп аткан мугалимдер эмес, азыркы жогорку окуу жайда мугалим болом деп окуп аткан студенттер окуш керек эле да. Ушулар окуса, эртең булар барып мугалим болот да, булар десант. Эртең окуу жайды бүтөт дагы баардыгы ар жакка барып түшүп калат. Ошолордон башташ керек элек да. Анан эми студент баягы капчыгы жука деп студенттерге сунуштай албайсың, эми баары бир акча да. Ар бир китептин чыгышынын өзү канча каражат. Ошондуктан алар да окусун деп айта алат элем. Башка кесиптегилер деле мугалим болуп калып кийин кайтып калган учурлар бар. Мен өзүм деле кесиптештеримдин ичинен таптакыр башка кесиптеги адам мугалим болуп иштеп калып, анан мугалим болгондо да өтө сонун мыкты мугалим болгон менин өзүмдүн фактым бар да. Анан кийин айтып мен мугалимдикке тапшыр деп баягы диплом үчүн кайра тапшыртып окуп атат да учурда. Бирок мына ошондой учурларды көп кездештирем мен. Сиз үчүн мугалим деген ким? Мен үчүн мен дайыма фраза кылып айтып жүрөм. Мамадou Байымбетов эл мугалиминин сөзү бар. Мугалимдик кесип бул тазалыктын, мамилелешүүнүн, өмүр бою сооп жыйноонун, бала астында күн сайын сыноодо туруунун кесиби дейт да. Ушулардын баардыгы биригип келип мугалимди түзөт. Мамилелешүү бул психология,
психология бар, педагогика бар. Ушунун баардыгын мугалим деп айтабыз да. Жакшы. Анан бул ушундай китептерди орточо эсеп менен канча саатта же күндө окуйсуз орточо эсеп менен жана кандай ыкмаларды колдоносуз? Мен эч кандай ыкма деле колдонбойм. Азыр учурда тез окуу деп мода болуп атпайбы? Анан эми аны менен алектенип көргөн жокмун, бирок мүмкүн анын методикасын үйрөнгөндө түшүнөрмүн. Бирок ошол тез окуганга караганда маани берип ар биринин үтүр чекитине токтолуп, боеп, сызып, түшүнбөгөндү сөздүктөн карап окуган бир топ натыйжалуураак болот деген менин да көз карашым бар. Анан экинчиден китепти аз көптөн бери убактым болбой китеп окуй элекмин. Анткени китеп окуганга да убакыт болуш керек да. Бирок убактым боло калганда жок дегенде 5-6 барак карап калганга үлгүрөм. Мына кече эле жана бүтпөй калган өмүрдү 2 саат бир жерде бирөөнү күтүп отуруп калдым, колума тийип калды. Сулайман Рыспаевдин Бүтпөй калган өмүр. Мына ошонусун окуп бүтүрдүм да. Кичинекей китеп экен, бирок абдан кызыгып калдым. Ошонун ичинде бир повесть, анан бир аңгемеси бар экен, ошону окуп бүтүрдүм. Убакыт болуп калганда кээде бир китепти бир бүтүрүп койгон учурлар болот. Жакшы. Анан баягы бир канча бетине жеткенден кийин же жарымысынан өткөндөн кийин баягы токтотуп салбай, аягына чейин окуп чыгуу үчүн эмнелерди сунуштайсыз китеп? Эми биринчиден акчасын кетирип алды да. Азыр бардыгы финансын айтат го, эми акчаны кетиргенден кийин баягы эме кылыш керек да, аягына чейин пайдаланыш керек да. Ошон үчүн аягына чейин окуш керек. Анан экинчиден мен ойлойм, баягы баштаган адам таштабайт муну. Бир ортосуна баштагандан кийин эле кайра кызыгып кете берет. Анткени дагы эмне бар экен деп казыгысы келе берет да. Мугалимдер айрыкча. Анан чындап эми кээ бир конкурска катышканда эмне, мен конкурсту билбейм, алар уюштуруучулар билет. Кээ бири белек үчүн катышты, байге үчүн. Автоунаа десе, башка десе, анан учурда китеп окуу конкурстары абдан эле көбөйүп кетпедиби, туурабы? Бирөө үй коюп атат, бирөө дагы белек коюп атат. Анан ошол күлүп атышкан уюштуруучулар сурап атышат деп, машинанын маркасы кайсы деп, ноутбуктун маркасы кайсы депчи. Анан кимдир бирөөгө ошол майнеге, кимдир бирөө кесиптештерим жазганда, байге майнеге эмес, биз ушундан алган байлык, ушунун ичинен алган табылга бизге майнеге деп атат да. Ошондуктан таштабай окушун сунуштайм. Таштабай жарым беттен жаап койбосун. Көргөндө албетте коркуп кетет, мындай чоң көлөмдүү китеп да. Бирок жеңил, барагы ошондой жасалган, кооз, сапат жакшы, абдан жакшы чыгарышыптыр. Окуса болот, тажабай эле. Болгону туура максат коюп, бул жерден пайда алам деп, белектер болсо жөн гана мотивация. Белектер мотивация эле, белек. Эң негизги максат китептен азык алам деш керек да. Мен өзгөрөм деп мугалим. Мен да ушу китеп даярдап бергенде уюштуруучуларга айттым да, барып чыгып отургандай. Ушул кандай сонун болот эле депчи, ушул 80 миң мугалимдин ичинен 1000 мугалимди өзгөртө алсак. 1000 мугалим дагы коллективинде 30 бар, 25 бар. Ошол жок дегенде бир кылып аткан кемчилигин айтып токтоткон деңгээлге жетсе. Демек кандай жүрөк ыйлайт да, баягы түшүнгөн жүрөк ыйлайт да, көзү ыйлайт. Ыйладым деп атпайбы? 90-бетке чейин 3 жолу ыйладым деп ыраазычылык билдирип атат. Даярдагандарга ыраазычылык, жазгандарга ыраазычылык. Мунун авторлору кимдер? Бул Саид Чамлажы деген Турцияда, Эртурул деген Турцияда, Халит Эртурул, деген идеалдуу мугалим болгон океандын ар жагында авторлору. Бирок ошол жакта жаткан авторлор ыраазычылык алып атат. Анткени окуган мугалим жазып атат да, ыраазыбыз ушуну жазып койгонго депчи. Анан уюштуруучуларга ошол баягы жакшылыктын акыркы натыйжасы баары бир уюштуруучуларга тиет. Жакшылыкты бөлүшкөн жакшы. Жакшы. Анан ошол окуучулардын сүйүктүү мугалими болуш үчүн бул жакта кандай окуялар бар? Далилдер, мисалдар? Жүрөгүңдү ач деген, мугалимдин устаттык китебинде жүрөгүңдү ач. Качан гана сен жүрөгүңдү ачсаң, окуучуну таанысаң, окуучу менен жакындашсаң, андан кийин гана мугалим, окуучу сени сүйөт.
Анткени бизде ушундай калыптанып калат, айрым бизде педагогикада бөлөт да, ана ошо мугалимдин устаттыгы деген китебибизде бар. Педагогторду кандайга бөлүштүрөбүз, жанагы авторитардык, демократиялык, либералдык деп бөлөбүз да. Биз көбүнчө авторитардык стилде калыптанып калганбыз да. Мен угуш керек, менин айтканым болуш керек, окуучу менен мугалимдин ортосунда дистанция болуш керек, аралык сакталыш керек, ал окуучу экенин сезиш керек, мен мугалим болуш сезиш керек. А бул китептин көп жеринде антпейт. Бул китептин көп жеринде окуучу менен дос бол, окуучунун жүрөгүнө жол тап деп айтат. Анткени эмне үчүн мугалим окуучу менен сүйлөшө албай калат? Көп мектепте директор болуп, завуч болуш деп жүргөндө окуучуну жетелеп келет, айтпай атат эч нерсе депчи. Толдоюп турат. Анткени ал мугалимдин жүрөгүнө жол таба алган эмес. Эгерде сен ал окуучуга жакын болсоң, ал баарын ачып бермек, баардыгын сага төгүп бермек. Анан ортодо баягы аралыкты дайыма сактай бергендиктен коркот. Барьер бар да. Ошону алып ташта деп атат, ортодогу дуалды бузуп ташта. Мына ошол окуучуга жакындоо боюнча бардык эле китепте 5 китептин ичинде тең бар. Тренингтерде деле бар. Жакшы. Бул китеп канча нускада чыкты? Мен канча нускада чыкканын мен так билбейм, муну уюштуруучулар билет, бирок 1000 нуска дешип аткан. Өзү нускасы жазылып жүргөндө. Кайра дагы чыгабы? Эгерде суроо талап болсо чыгыш керек да. Анткени канчалык мугалим көп окуса жакшы. Кайра чыгыш керек, бул китепти кайра окусун. Анткени Турцияда барганда мен дайыма китеп көтөрүп келем да, түрк тилин өтө деңгээлүү түшүнбөсөм да, педагогикалык. Алар да эмнени баалайт? Мына жеринде 2-чи басылышы, 30-чу басылышы, 40-чы басылышы деп жазып коет да. 40-чы, 60-чы басылыштарын көрүп таң калам да. Демек, анан бизге окшоп 1000 нуска баспайт да, аларда деген канча миллион калкы бар. Бир китеп 30 000, 40 000 тиражда басат. Демек, 30 000, 40 000 тиражда 60-чы жолу, 70-чи жолу басылган китеп бул суроо талаптын күчтүүлүгү да. Китептин мыктылыгы бул кайра-кайра басылган китеп. Кайра-кайра суралган китеп. Анан кээ бир китепти бир басып койсоң болду да, ошол боюнча калат, окулбай калат, окурманы жок болот да. Жакшы, Кыялбек байке, анда бүгүн ушундай убактыңызды бөлүп биздин мугалимдер үчүн ушул китепти айтып бергениңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Азыр биздин мугалимдерге өзүңүздүн кеңешиңизди биринчи берсеңиз болот. Андан кийин дагы кандай башка китептер тууралуу айтсаңыз, Кыргызстандын баягы сатып алууга мүмкүнчүлүк болгон китептерди айтсаңыз болот. Мугалимдер. Силерге да чоң рахмат ушундай шарт түзгөнүңөргө. Анткени учурда коомду агартууга ар тараптуу мамиле жардам жасаш керек болуп турат да. Анан кесиптештерге айтарым, кайра эле ушул китепке келебиз да. Өзүңдү өнүктүрүш керексиң да. Өзүңдү өнүктүрбөсөң, дайыма өзүңдү күзгүдөн карабасаң, мен бир китеп котордум жакында, казактардын балаңды тарбиялаба, өзүңдү тарбияла деген. Элжас Эртай уулунун да. Ошонун ичинде сыйкырдуу күзгү деген тема бар. Анан мен ошону окуп атып айттым, сыйкырдуу күзгү деген бул эмне күзгү болуп кетти десем, ичин окуп анан айттым, ар бир ата энеге тренингде күзгү берет экен да, сыйкырдуу күзгү бул. Күзгүдөн өзүңдү кара деп. Өзүңдү кара, өзүңө мүнөздөмө бер, кандай эмесиң. Атасың, кандай энесиң. Анан ошол күзгүдөн карап, анан өзүнө мүнөздөмө толтура жазышат аталар. Анан баардыгы айтат, демек мына сен күзгү, балаң сени карап турат. Демек балаң сени көрүп анан өзү тарбияланып атат. Ошол сыяктуу эле биз да мугалим катары окуучуну класска кирерден мурун өзүбүздү түздөп, өзүбүздү өнүктүрүп, мен кандай мугалиммин, менден кандай окуучум тарбиялайт, кандай үлгү алат, татыктуу мугалим боло аламбы, татыктуу тарбия бере аламбы деген максатта издениш керек да, окуш керек, китеп окуш керек. Дагы бир жолу айтам, окубаган мугалим мугалимдиктен калат. Албетте түшүнөм, капчыгыбыз чука, китеп сатып алыш кыйын, бирок эми чама-чарк, эми кээде биз айтабыз, китеп ачка калсак да китеп топтойбуз, китеп алабыз. Ошол биздин эртең жей турган наныбыз деп балдарды тарбия. Ошол балдар багат эртең бизди. Ошол окуучулар Кыргызстандын келечеги, биз Кыргызстандын келечегин тарбиялашыбыз керек. Ошондуктан мугалимдерге тынымсыз изденүүнү каалайм. Өзүн өзү өнүктүрүүнү каалайм. Жакшы. Анан биз азыр мен сүйгөн китеп долбооруна катышкандарга баягы челлендж таштап атабыз да. Бергиле балдарыбызга жомок окуп берели дегенчи. Балдарыңызга жомок окуп бересизби үйдө? Балдарыма эми дайыма окуп берем деп айта албайм, бирок тынымсыз жомок китептерди алып барып берем. Анан
убактым боло калганда окуп бергенге аракет жасайм. Анткени окуп беришибиз керек. Бала менен отуруп анан биз китеп окубасак алар деле үйдө окубайт да. Эми мындан кийин дагы көбүрөөк окуп бергенге аракет жасайм. Жакшы. Болгону эреже мындай да, Кыялбек байке. Үйүңүзгө барып, балаңызга жомок окуп бератканды тартып бизге жөнөтүп койсоңуз сонун болмок да. Себеп дегенде баягы биз азыр ушундай жомокторду да чогулткан жатабыз да. Ушуну жазап бере аласызбы? Макул, аракет кылам. Бир жомокту толук окуп беришим керек, уктарым алдында барып эле сонун окуп кайра жөнөтүп. Макул, аракет кылам. Терең ыраазычылык. Рахмат, силерге да ишиңерге ийгилик болсун. Чоң рахмат.